Ал ошол Байтуллага кетип атасыздар, канчалык талап менен, канчалык сүйүү менен, канчалык Алла Таалага жакындоо менен бара турган болсоңуздар, ошого жараша Алла мамиле кылат. Бул саякат эмес. Бул жөн эле барып, элдер кетип атат, биз деле кетип атабыз. Кышкы сезон экен, эми бияктан жаңы жылдан көрөк ошол жакта өткөрөйлү. Жок. Ниеттерди оңдойлу. Эң алгач ниеттерди оңдойлу. Ниетти күн сайын оңдоңуз. Саат сайын оңдогонго туура келет. Ниеттен тез бузулган нерсе жок дүйнөдө. Кичине бул жактан садака бериңиздер, барганга айтат. Чыга элексиздер сапарга, азыр садака бергин. Я Алла, мен лайыктуу эмес элем ошундай Маккайы Мукарраманы, Мадинайы Мунаввараны, Байтулланы, пайгамбарыбызды зиярат кылганга, я Алла, мен лайыктуу эмесмин. Бирок сен, я Алла, ушу неаматты тартуулап атканың үчүн сага шүгүр деп садака бергин. Кичине болсун дагы бейбечараларга садака бериңиз. Нан бересизби, акча бересизби, чай бересизби, кичи садака берин. Мурунку уламалар, аулиялар бараткандан дагы алдын садака берет эле, барып келгенден кийин да садака берет эле. Садака берип аны. Азыртан тообаны баштаңыз. Мен барып тооба кылам эмес, тообаны ушул жерден баштаңыз. Тазаланып барсак, тазаланган абалда мөөр басылат. Жүрөктө күнөөнү толтуруп барсак, ошо ойдо мөөр басылып калса, Кудай сактасын. Алар андайды да көзүбүз менен көрдүк жашообузда. Ошон үчүн айтылат, дүйнөнүн кайсыл жеринде болбосун бузулган адам, иншалла Алланын үйү Байтуллада оңолуштугунун үмүтү бар. Бирок Байтуллада бузулган адам бир жерде дагы оңолушу мүмкүн эмес. Ушунчалык жүрөктөн биз тооба кылып, Алладан ыйлап сурап, я Алла, чоң күнөөлөргө тооба кылдым, кичине күнөөлөргө тооба кылдым. Жашыруун кылган күнөөлөрүм бар, ачык ашкере кылган күнөөлөрүм бар. Эски күнөөлөрүм бар, жаңы күнөөлөрүм бар. Атайлап кылган күнөөлөрүм бар. Жаңылыштан кылган күнөөлөрүм бар. Жалгыз кылган күнөөлөрүм бар. Үй бүлө менен чогуу кылган күнөөлөрүм бар. Досторум менен бирге кылган күнөөлөрүм бар. Я Алла, кечир бар. Сенин мээримиңен үмүт кылып кетип атамын. Кечиримиңди үмүт кылып кетип атамын. Хидаятыңды үмүт кылып кетип атамын. Разычылыгыңды үмүт кылып кетип атамын. Бейишиңди үмүт кылып кетип атамын. Хидаятыңды үмүт кылып кетип атамын. Алланын үйү. Жүрөгүбүздү ушунча бу дүйнө азыр ушул жерден эле тазалап барайлы. Текеберликтен тооба келтирейли. Я Алла, ушу жүрөгүмө канча текеберлик барбы? Тазала. Тазала, я Алла, текеберликти тазала. Кыпын да калтырба. Көрө албастыктан жүрөгүмү тазала. Кыпын да калтырба. Кара ниеттикти жүрөгүмү тазала. Кыпын да калтырба. Бул сапар оңолуунун сапары. Бул сапар ибадаттын сапары. Бул сапар ахиреттин сапары. Бул сапар даваттын сапары. Бул жөнөкөй, бул тижарат, дүниөнүн сапары эмес. Саякаттын сапары эмес бул. Бул сапар канчалык маанилүү, канчалык биздин кадыры жүрөгүбүздө болсо, ошого жараша Алла Таала бизге мамиле кылат. Ошон үчүн сапарда намаздар каза болбосун. Бир фарызды аткарабыз, бир важипти аткарабыз деп, мына жактагы 5 убакыт намаз каза болбосун. Өз убагында окуп, самолеттин үстүндө болуп калабызбы, ойготуп коелу, учур келип калып атат. Кой уктай берели деп анан, бул чарчап калды эле уктай берсин. Андай эмес. 5 убакыт намазды алдын ала даратты өзүбүз кам көрөйлү. Сапарда азыраак тамактанайлы. Сапарда көбүрөөк ибадат кылайлы. Биздин сапарыбыз үлгүлүү сапар болсун. Мында бир көргөндө адам, бул кимдер мына бул? Бул нурлуу адамдар кимдер, каяка баратат, каяктан келгендер булар? Көздөрүн сактагандар экен го? Тилдеринен зикир менен баратат го? Көздөрүн сактаган, тилдеринде зикир, жүрөгүндө гам,
Ал жерден түшөбүз, бул жерден түшөбүз. Азыр сапардан баштап билинет ким экени, канчалык адамгерчиликтүү, канчалык сабырдуу. Алла Таала ушундай илимди сапардан билдирет, китептерде жок ал илим. Hazret Umar razıyallahu anh'ın doğrunda bir kişiye güvölük ötүүгө кажет болуп калат дагы, айтат, сени таныган bir кишини таап келчи сага güvölük берсин. Бирөөнү алып келет, ал айтат, мен güvölük берем. Тааныйсыңбы? Тааныйм. Hazret Umar razıyallahu anh'ı сурайт. Биринчи суроо. Сен кошунасысыңбы? Саар, кеч, суук, ысык, түнү күнү көргөн. Жок, кошунасы эмесмин дейт. Кошунасы эмесмин дейт. Себеп кошунаны жакшы билет да. Кошунаны жакшы билет да. Жакшылыкта, жамандыкта эми этажда коем билбей калды го азыр эми. Айылда кошунаны өтө жакшы билет ким экенин. Кандай экенин. Өтө жакшы билет. Мен кошунасы эмесмин деди. Анда билбейт экенсиң сен деди. Так. Экинчиси, чогуу сапарга чыктың беле деди. Чогуу сапарга чыккансыңбы деди. Сапарда адам өзүнүн ички дүйнөсүн ачып көрсөтөт. Мен ушундаймын депчи. Мына жактагы жашыруум бар го. Деп каптагы, сандыктагы нерселерди ачасыз да сапарда. Өзүңүздү көрсөтөсүз да, мен киммин. Сапарда билебиз ошондо. Сапарга чыктың беле ушу менен деди. Жок деди, чыккан эмесмин деди. Үчүнчү суроо. Буга сен бир акча берип көрдүң беле? Мамиле жасап көрдүңбү ушу менен? Акчада, мамиледе да акча берип көргөндө дагы адам билинет экен ким экенин. Жок деди. Hazret Umar айтты. Сен анда буну мечитте көрсөң керек, деди. Рүкү кылып атканын, сажда кылып атканын, ылдый өйдө туруп атканын ошо мечитте көрсөң керек, кыраат кылып атканын. Ооба деди. Ошону айтып атам. Сен буну билбейт экенсиң, сен бара бер деди. Ал мечитте көрө бересиң деди. Мени, Ильясты. Буну көрө бересиң да. Рүкү кылып атат, кыраат кылып атат депчи. Ал жерден билинбейт экен да. Качан билинет экен? Чогуу жашасак билинет экен. Чогуу сапар кылсак билинет экен. Чогуу иштешсек билинет экен. Болбосо жөн эле келдиңиз, мен азыр өзүм сиздерге аулия кылып көрсөтүп атам. Зикир, Кур'ан, дуа, кыраат, бул жагы кеп жок да. Кандай болбосун Аллахым баарыбызды оңдосун. Баарыбыз оңолууга муктажбыз. Оңоло турган жерге туура. Кыргызстанда турсак деле оңолсок болот. Бирок тиги жери бар го. Харам. Аллаху акбар. Ал жерде руханият бөлөк да, оңолууга мүмкүнчүлүк көп. Оңолууга нур көп а жердечи. Тазаланууга ал жерде рахмат Алла Тааланыкы көп да. Жүрөк тез жумшайт. Көздөн тез жаш чыгат. Ал жер ыйык жер, Алланын тарабынан дайыма нур, хидаят түшүп турган жер да. Худудул харам. Харамдын ошо ыйык жердин чеги бар. Ошол жерди Ибрахим пайгамбар чектеп кеткен. Худудул харамга кирдиңизби, ар бир жакшылык 100 000ден эсептелет. Бүткүл дүйнөдө андай жок да. Азыр сиздер мынаке Махмуд Кашкарийде отурасыздар, кана бир субханалла деңиздерчи. Субханалла, альхамдулилля, ла илаха иллаллах, валлаху акбар, ва ла хаула ва ла куввата илля билля. Күн сайын 200дөн айтыңыз. Сапарда башка эмне иш кыласыз? Телефонду кайра ача бербеңиз, сураныч. Сапарыңызды талкалайт. Пикириңизди талкалайт. Ниетиңизди талкалайт. Оюңузду талкалайт, ачык айтып. Өтө зарыл маселе болсо эле кирбеңиз телефонго. Анан көрүп биринчи зикирди. Ошончолук эле киргиңиз келип атса, өзүңүздү кармай албай эле. Анда биринчи зикирди толук кылабыз. Субханаллах,
Velhamdülillah. Ve la ilahe illallah. Vallahu akbar. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. 200 jolu. Kança jolu? Astagfirullah ve atubu ileyh. 200 jolu. Sallallahu aleyhi ve sellem 1000 jolu. Madina barasыздар mı? Gün sayın 1000'den az degende 1000'den salavat aytıp barınga jön bar mı? Jön ele var vala turgan jeri emes al. Kettik de öyle men bir dostum kettik dedi ele get odam. Dostum aytkanından çıga alбай. Bir aytat men ayağım kettik degende mayli çem göңүлү kalbasın dep ket odam. Жоқ. Кудайым сиздерге рахмат назарын салды, ошон үчүн кетип атасыз. Ар ким кете бербейт айерге. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга күн сайын аз качан сапар кыласыңар, аз дегенде 1000ден салават айтып барың, анан пайгамбарыбыздын раузасына барганда кичине түшүнөсүз салават эмне экенин. Руханиятты ошондо түшүнөсүз. Пайгамбарыбыздын мухаббатын ошондо түшүнөсүз. Пайгамбарыбыздын бүткүл адамзатка кылган жакшылыгын түшүнөсүз. Пайгамбарыбыз эртеге кыямат күнү шафаатына канчалык муктаж экенибиз ошондо түшүнөсүз. Пайгамбарыбыздын алып келген нурлуу жашоосун, берекелүү жашоосун, нурлуу амалдарын ошондо түшүнөсүз. Качан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга мухаббат болсо, мухаббат салаватсыз болбойт. Ушуларды 200дөн кылыңыз. Бул жерде го азыр машалла Кыргызстанда самолетто жерде каерде Дубайга менен барасыздар аяк менен бирден жазылат сооптор. Худудул харам ыйык жердин чегарасына киргениңизде ушул 100 миңден өтө баштайт. Ошол жерге келгенге чейин биз даярданып кирсек, тилибизди зикирге көндүрүп, Куранга көндүрүп, дуага көндүрүп, ибадатка бекем болуп көндүрүп, ахиретти элестетип көндүрүп, Аллаху акбар, ал жерден эми 100 миңден кетет. Ошол чектен чыкканга чейин базар кыдырбаңыз. Дүкөндөрдү кыдырбаңыз. Базар дүкөндү токтотуп. Базар дүкөнгө аз кеткенге чейин дордойго кыдырып алыңыз. Эртең барың, бүрсү күнү барың, эртең менен барып кеч чыгың. Напсыңыз айтсын болду деп. Ал жерге барып базар кыдырбаңыз, сураңыз. Өзгөчө аялдарга, келиндерге бар эле кичине кылып эле бар нерсе сатып алышым керек, туугандарга, эжелерге, тияка бияка. Аларга караганда аларга сиз дуа кылып келбейсизби? Аларга сиз ахиреттин азыгын алып келиң, дүйнөнүн азыгын алып келбең. Ахиреттин пикирин алып келиң, дүйнөнүн пикирин эмес. Харамга бардыңызбы? Харамга. Аллаху акбар. Бардык пайгамбарлардын кадамы түшкөн жай. Бардык пайгамбарлардын көз жашы түшкөн жай. Аламдын киндиги, Алла Тааланын берекесинин, хидаятынын марказы борбору. Эң биринчи жаралган үй. Периштелерин таваф кыла турган жайы. Адам алейхиссаламдын тобасы кабыл болгон жай. Аламды мерим болуп келген пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын туулган шаары. Алла ант ичкен аманат шаары, аман шаары, бейпил шаары. Кандай жерге кетип атасыздар? Керемет. Ошон үчүн тияктагы киргенде зикирлер, бир зикир 100 миңден кетет, ар бир дуа 100 миңден кетет. Махмуд Кашкари мечитинде 100 миң жолу дуа кылсаңыз, Кабада бир жол дуа кылсаңыз экөө тең. Бишкекте, Кыргызстанда 100 миң жолу дуа кылынчы. Билесизби 100 миң жол деген дуа канча деген дуа? Кабага барып бир жол дуа кылсаңыз экөө тең. Бұл қандай деген сапары, қандай деген руханият, қандай деген ахирет. Ахиретті құрғанға Кабаны сапарынан артық сапар жоқ. Ошон үчүн қанша 15 күн арасында болсаңыздар керек екен максимум. 15-14 күн болса керек.
көзіңізді ашасыз, жұмасы өтіп кетеді. Ибадат қылып қалың, ибадат қылып қалың. Пешенеңізді сәждадан көтеріп алың. Қаза намаздарды оқып ала. Бардық нафил намаздарды оқып ала. 5 уақыт намаз менен. Ишрақ, духа, ауабин, тахаджуд, салату таспих, қиямул лейл. Бардық не? Барғандан келгенге чейін біз бір-біріміз менен сөйлешеміз де бар, чай-пай ішеміз, сөйлешеміз. Соғып емне, күнә емне ушуну сөйлешіп барып келгиле. Мынал жерден Бишкектен тартып чыккандан келгенге чейин сиз мага айтып бериңчи, соғып не? Мен күнә эмне экенин айтып берейин. Эртең сиз күнә эмне экенин айтып бериң. Мен сизге соғып эмне экенин айтып берейин. Экинчи сүйлөшө турган темабыз адал эмне, арам эмне. Şu boyunca söyleyeyim. Qaysı nerse adal, qaysı nerse aram. Üçüncü söyleyip oturgan temamız. Beyiş emne, dozok emne. Özü bunday tema обсужденияда жоқ қо. Бірақ siz gün tema киргизип коюңуз күн тартибине. Повестка дняга киргизип коюңуз дагы. Күндө ушу. Хоть бир сөз болсо дагы. Бир аят болсо үйрөнүң. Бекер убакытты аэропортто да текке кетирбеңиз. Самолетта текке кетирбеңиз. Ал жерге барганда текке кетирбеңиз. Уктап көздү ачтыңыз ибадат. Уктап көздү ачтыңыз ибадат. Уктап көздү ачтыңыз ибадат. Же бир нерсени үйрөнүп атасыз, же кайталап атасыз, же сурап атасыз, же ибадат кылып атасыз. Ушу менен алек болоюн. Бир амалдан экинчи амалга, бир амалдан экинчи амалга. Бири-бирибизге даават берип барайлы, даават берип барайлы. Мен буга даават берейин, бул мага даават берсин. Мен Алланы улуктайын, бул мага Алланы улуктасын. Мен ахиретти айтып берейин, бул ахиретти айтып берсин. Мен пайгамбарыбызды айтып берейин, бул мага пайгамбарыбызды айтып берсин. Я. Биздики бири-бирибизге жардам болот. Так, китептер бар, дамыналар бар, араңыздарда кудамалар бар, жана башка. Бири-бирибизге алмаша турган, бири-бирибизден ала турган жакшы иштер момундай. Бош уақыт болып қалды, сразу зикирге. Бош уақыт зикир менен. Самолетте отырып нафил намаз оқып кете берсеңер болады. Билген сүрені оқып бүтің. Азырақ сүре білгендерге. Аллаху акбар дедіңіз, Фатиханы оқыдыңыз, амин, ішіңізден. Алам тара кайфадан құл аузу бираббин насқа шейін оқыдыңыз. Оқи берің, бір рекеттелі. Ясинди билесиз. Канча сүре билсеңиз биринчи рекетте окуп бүтүп коюң. Рүкү сажда. Экинчи рекетке турдуңуз. Баягы Фатиханы окугандан кийин канча бая сүрөдө окудуңуз, баштан аяна чейин окуп коюң. Рүкүлөр, саждалар 7ден болсун. Рүкүлөр, саждалар канчадан? Субхана роббиял а'ла, субхана роббиял азим. Ушуларды 7ден. Рүкүгө бардыңыз ба? 7 жол айтыңыз. Шашылма. Сразу туруп кетпең. Субхана роббиял азим. Алла мени көрүп турат, угуп турат деген мээңизде болуп турсун ушул. Мээден чыкпай турсун. Тилиңиз менен Субхана роббиял а'ла. Алланын алдында сажда кылып атам. Субхана роббиял а'ла. Алланы мени карап турат. Алла Таала менин сөзүмдү угуп турат. Алла мени көрүп турат. Жүрөгүмдөгү ниетти билип турат. Шашылбай айт. Эки сажданын ортосунда Аллахумма гфирли вархамни ваафини важбурни вахдини варзукни варфa'ни зикирде. Шашылбай. Кайра саждага 7 жол. Намазды жакшылап оңдоңуз. Шашылбай окуңуз. Намазды жакшылап оңдоңуз. Намаздан кейін шектенбей дуа кылыңыз. Экиленбей, шашылбай, алаксыбай, бирөө тиякпай жакшынакай дуа. Иншалла устаздардан суранабыз. Мадинанын фазилети, Меккенин фазилети, булардын тарыхтары кенен сабак бул. Кыска учурда мен мунун баарын айтып кете албайм.
бардығын сіздерге бір жат өтіп берсін, айтып берсін. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламдың хижраттары, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламдың Алла Таала Құран-ы Кәрим түсіргендін мазмундары, мақаситтері, Құда қаласа зияратқа тұрған жерлер, үлгі ала тұрған, сауақ ала тұрған жерлер, учурлар өте көп пайда болады, ушулардын немеси. Сапарда бириңиздин көңүлүңүздү көтөрүп, кичине настроение менен жүрүш керек, жакшынакай настроение менен. Любой эле сапарда да шериктериңе биринчи азык жакшы болсун дейт. Шариаттын чегинен чыгып кетпей, адамдарды кичине көңүлүн көтөрүп сүйлөп туруш керек. Макулбу? Адамдардын. Үчүнчүсү Куран көбүрөөк окуш керек. Адамгерчиликтин сапардагы 3 сыпаты дейт Хазрет Али разияллаху анху. Азык болсун, жакшынакай азык алып алгыла. Өзүңүз жейсиз. Башкаларга дагы машаалла. Ал жерде бөлүнүп эме алалы. Дасторконду келин ачып, келин. Келин. Мүмкүнчүлүккө жараша. Мүмкүнчүлүккө жараша. Азык жакшы болсун. Шариаттын чегинде көңүлдү көтөрүп, тияк бияк айтып, киши тамашалашып, бул деле бар. Анан барганга чейин таспиде келинге чейин эч ким менен сүйлөшмөй жок. Я, эч ким менен убакыт жок. Тур бияка менен. Ал дагы чеги менен болсун. Макулбу? Анан кийин эң немеси, мына неме? Куран-ы Каримди окуп, машаалла жакшы ибадат кылып барып келиңиздер. Алла Таалам кабыл кылсын. Баргандан кийин ошол жерде арабтар бар. Ал жерде башка элдер бар. Сиздер машаалла, ой мына кайсыл жактан келгендер дегенде, Кыргызстандын мусулмандары деген жакшы атка конуңуздар. Жакшы атка конуңуздар иншалла. Анан кийин дагы бир айта турган нерсе, умрада биз ихрам байлайбыз го. Бул ихрам фарыз го. Ихрам. Ихрам байлардан алдын. Ихрам байлардан алдын. Уламалар айтышат. Ахиреттин биринчи сапарын кичине эстеп коюңуз дейт. Бир учур келет. Мен го азыр өзүмдүн кийимди өзүм чечип атам. Бир учур келет, мени башка бирөө чечет. Кийимдерими башка бирөө чечет. Мен го азыр өзүм гусул алып атам. Бир учур келет, мени башка бирөөлөр гусул кылдырат. Мен го азыр ушул ак сурптан болгон ихрамды оронуп атам. Өзүм ороп атам. Бул жерде бир ишарат бар. Кепиндин ишараты бар. Эртеге бир учур келет, башка бирөөлөр мени ушинтип алат. Бул дүйнөдө эч нерсени алып кетпейт экенмин. Ушунун бардыгынын атын бир сөз менен айтканда муракаба деп коет. Муракаба. Муракаба. Өлөрдөн мурда бир өлүп көр. Муту кабла антамуту. Өлөрдөн мурда бир өлүп көр. Удда нафсак фил маута. Өлүктөрдөн эсептеп көр өзүңдү. Ошолордун списогунда барыбызды карап туруп. Анан бул ихрам байласак, ихрам башкача байланат. Башка сезим менен байланат. Көздүн жашы менен байланат. Тоба менен байланат. Аллага зикри менен байланат, шүгүрү менен байланат. Бул ихрам башкача байланат. Ихрамды байлангандан кийин сиздин атыңыз максат Ильяс эмес, сиздин атыңыз мухрим. Мухрим. Алланын ыраазычылыгы үчүн ихрам байлаган кишинин аты мухрим деп коет. Лаббайк айтып атасыз. Лаббайк, Аллахумма лаббайк. Лаббайк ла шарика лака лаббайк. Иннал хамда ва ни'мата лака вал мулк. Ла шарика лак. Умрачылар, зияратчылар, ажылардын эң чоң кемчилдиги лаббайкты аз айтабыз. Ихрам кийгенден кийин эң улуу зикир лаббайк болот.
Ең сауапты зикір лаббайк болады. Ихрам байлагандан кейін лаббайкка теңеле тұрған зикір болбайды. Ошон үчүн чарчабай айтыңыз лаббайкты. Сахабалар лаббайк Аллахумма лаббайк деп айтат эле, Жабраил периште келди. Алла буйрук берди, ey Muhammed айт аларга, үнүн көтөрүп, бийигирээк айтсын dedi. Лаббайк Аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ни'мата лака вал мулк, ла шарика лак, лаббайк Аллахумма лаббайк, لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geçinde gede sahabalardan avalın qaraş üçün qıdırıp koyat ele. Kim ilav atat, kim suyunup atat, kim namaz okutat, kim qanday qarap koyat ele geçinde. Ötüp baratsa, Abu Bakr Sıddık razıyallahu anh'ın үй жағынан жанынан өтіп баратса, намаз оқып атқан екен. Ақырын оқып атқан екен. Намаз оқып атқан тұрбайбы деп. Мындайынан өтіп келетсе, Умар разıyallahu anh'ın жанына келген екен. Умар үнін қату шығарып оқып атқан екен. Намазды. Ертесі күн екеу келіп қалды. Пайғамбар сұрады, Абу Бакр, ақырын оқып атқан кесің ғой десе айтады. Я Расулалла, мен ушундай зат менен сырдашып атам, ал акырын сөздү угат дейт. Алла Тааланы айтып атат да, акырын айткан ук дейт. Пайгамбар заты кичине үнүн көтөрүп кой дейт. Кечкурунку намазда. Умар разıyallahu anh айтты, Умар, сен үнүң катуу чыгарып айтып го. Я Расулалла, үндү катуу окуп атканым, уктап аткандар ойгонсун, шайтандар жок болсун дейт да. Шайтан жок болсун деп, жок болсун муну түрткөнгө деп. Пайгамбарыбыз айтты, Умар, үндү кичине сен пасыраак кылгын деп. Тигиге айтып койду, звукту кичине көтөр. Сен звукту кичине пасайт. Бул жерде азыр айтып атканым, бул жерде алхамдулилла лаббайкты үндү чыгарып айтайын. Эмне үчүн? Үн чыкканда кээ бир учурда Алла Тааланын тарабынан рахматтын толкундары келет, жүрөктөн ширк кирдин бардыгы чыгып кетет. Зикирдин күчү менен. Түшүндүңбү? Зикирдин күчү менен тазаланып кетет ба. Толкун каты урганда, жара ургандай, жүрөктөгү кирдиктерди, жүрөктөрдө ушундай пластиктарды жууп кете турган толкун урат. Буну айтып коет. Бул рахматул илахия, зарбания деп коет. Алла Тааланын ушундай рахмат урган толкундары жүрөктү ушундай тазалап кетет. Ошон үчүн ошол учурда зикирди лаббайкти катуу айтыңыз. Бирок түшүнүп айтайлы. Лаббайк Аллахумма лаббайк деген мааниси, я Алла, чакырдың эле келдим. Я Алла, айтканыңды аткарганга таярмын. Буйругуңду аткарганга таярмын деп бардык да. Эми дуа кылайлы, я Алла, өлгөнгө чейин сенин буйругуңду аткарайын. Ошого жардам берген, сен жардамга муктажмын. Сен буйругуңду аткарып жашайын. Мейли содада болсун, мейли үй бүлөдө болсун, мейли көчөдө болсун, мейли сапарда болсун, мейли мечитте болсун, мейли түнү болсун, мейли күндүзү болсун, мейли кандай гана абалда болбойлу, сенин буйругуңду аткарганга таярмын. Ушул убаданы жаңылаш үчүн келдим. Ушул убаданы бекемдеш үчүн келдим. Ушул убадага жардам сураш үчүн келдим. Лаббайк Аллахумма лаббайк. Улиббу лака илбабайн. Бир эмес, я Алла, эки жолу таярмын мен сен буйругуң аткарганга. Деген мааниде бул. Саңа гана лаббайк айтылды. Лаббайка ла шарика лак. Башка эч кимге эмес. Ааламдын кожоюну өзү, өмүр берүүчү өзү, өлүмдү чечимин чыгаруучу өзү, бейишке киргизүүчү жалгыз, дозокко салуучу дагы жалгыз, ден соолукту берүүчү дагы, ырыскыны берүүчү дагы, перзентти берүүчү дагы, хидаятты берүүчү дагы, разычылыкты берүүчү дагы, бардыгын өзү гана мудаббир хакыйкый. Ошон үчүн Алла менен бекем байланыш түзүп келейли. Я Алла, сенен гана үмүт кылам, я Алла. Сенен башкасынан жок. Сенен гана коркам, башкасынан жок.
Деме Алла субханаху ва тағалаға ушунча бир берилип, Алла Тааланын Кур'ан-ы Каримди, зикирди, дуаны ушул жерде баарын орундатып келе. Умраны жакшы бошогонубуздан кийин садака берели. Ошол жерде бечаралар бар. Кара бир туугандарыбыз бар, негирлер бар, муктаждар бар, өз чачырагандар бар. Көп эмес, кичине болсо дагы садака кылыңыз. Мусулмандарга пайгамбарыбыз айтат эле: "Иттакуннар валау бишшикки тамратин". Силер өзүңөрдүн жаныңарды дозоктун отунан куткарып калгыла. Эй мусулмандар, бир курманын сыныгынчалык болсун садака берип. Эчтеке тапкан жоксуз садака бергенге. Кичине бир боорсок, бериңиз ушу бир боорсокту. Бериңиз ушу бир нанды. Бериңиз ушу бир курманы. Бериңиз ушу бир өрүктү. Бериңиз ушу курутту. Бериңиз кичине бир акчадан. Бир нерсе бериң. Ага жакшылык кылып атам деп бербең. Өзүмө жакшылык кылып атам. Дозоктун отунан куткаруу үчүн берилип атам. Пайгамбарыбыз айтып койду. Ваттакиннар валау бишикка тамратин я Айша. Айша. Бир курман сыныгынчалык садака берип, өзүнүн жаныңды куткаргын дозоктон. Эгерде ошону да таппай калса, жокчулук ушуга чейин деңгээлге келген. Ва иллам яжиду фа би калиматин тойиба. Эгерде курманы сыныгынчалык да садака бергенге таппасаңыз, ошончо дагы сизде жок болсо, кыжалат болбоңуз. Анда ва би калиматин тойиба, жакшы сөз менен адамдарга жакшы сөз сүйлөңүз, ошол аркылуу дозоктон өзүңүздүн жаныңызды куткарып калыңыз. Ошон үчүн туугандар, Алла субханаху ва таала кабыл кылсын, бардыгынан келгенге чейин бирөөнү ушактабайлы. Меккеде туруп Кыргызстанды ушактаган жакшы болбойт. Бул жакта адамдар бар го, тааныштарыңыз бар, досторуңуз бар, сизден акча алып бербей койгон бар. Сизге жакпаган бар. Сиз Меккеге барып ошолорду ушакташ үчүн барган жоксуз. Ушуну унутпаңыз. Ошол жерге барып бул жакты жамандаш үчүн барган жоксуз. Анан көрөп, ошо кимди шайтан сизге мээңизге алып келип атса, ошо жаман деп ошолорго хидаятына дуа кылыш үчүн бардыңыз. Ал жерге барып дуа кылыңыз. Сизге жамандык каалаган, сизге зулумдук кылган, сиздин акыңызды алып алган, бербей койгон, укугуңузду тебелеген, ошолордун баарына хидаяттын дуасын ыйлап сурап келиңиз. Ошон үчүн туттуңуз. Элибизге дуа кылайлы, Кыргызстанга дуа кылыңыздар. Бүткүл үммөткө өзүнчө дуа. Харамайн Шарифайнга дуа. Эки ыйык харам, ыйык жерге. Кыргызстанга өзүнчө дуа. Кыргызстандын байларына өзүнчө дуа кылыңыз. Кембагалдарына өзүнчө дуа кылыңыз. Бийлерине, бадышасына өзүнчө дуа кылыңыз. Эркектерге өзүнчө дуа кылыңыз. Аялдарга өзүнчө дуа кылыңыз. Дуада шектенбей дуа кылыңыз. Ал иш аткарылбайбы, ошо дуанын бардыгы соогун сиз аласыз. Качан аткарылат, кантип аткарылат, кимге насип болот, кимге буйрат, кимге буйрубайт. Алла өзү билет анычы. Сиздин дуаңызды кимге себеп кылат экен. Бирок сизге дуа кылган соогун Алла кемчилдиксиз берет. Болгондо да 100 000 эсе кылып кебе берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат. Кимде ким? Аллахумма гфирли ва лил муъминина вал муъминат десе. Я Алла мени кечир. Момун эркектердин баарын күнөөсүн кечир. Момун аялдардын баарын күнөөсүн кечир десе, дүйнө жүзүндө момун мусулман эркек канча саны болсо, аялдардын эркектердин ошончолук саны сооп жазылат дейт. Истагфирли дамбик ва лил муъминина вал муъминат. Бардык пайгамбарлар момун эркектерге, момун аялдарга истигфар кылган. Нух алейхиссалам, Ибрахим пайгамбарлар, Роббигфирли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб. Роббигфирли ва ли валидайя ва лил муъминина вал муъминат. Я канча деген? Ва лиман дахала байта муъминан вал муъминат вал муслимина вал муслимат. Канча деген дуалар.
Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга Алла буйрук берип атат. Мусулмандарга кечирим сурагын. Алла Тааладан кечирим сурагын деп. Бул жөнөкөй эле эмес экен, улуу фазилетин айтып атат. Демек бир сөз менен 1,5 миллиард сооп алат экенсиз да? 1,5 миллиард сооп аласыз. Ар бир мусулманга бир хасана жазылат. Эркек болсун, аял болсун. Кээ бир уламалар айтат, тирүүсүнө дагы өлгөнүнө да жазылат дейт. Эгерде сен айтсаң, ал-ахья минхум вал амват, тирүүлөрү, алардын арасынан өлгөндөрү дагы бар. Ошолорго дагы дей турган болсоң, анда ошолордун да сообу сага жазылат дейт. Кудай билет канча өлгөнүн, мен каяктан билейин. Бирок ошончо соопту жазылат. Зикир менен барайын. Булардын иншалла бардыгын бош убактарды кетирбей, ортобузга жакшы мамиле, сабырдуулук менен, чыдамкайлык менен, анан умра башчыңыздар бар, ошолорго толук баш ийүү менен. Баш ийсек тартип болот. Менин себебимден жамаат кечигип калбасын. Бардыгыбыз жакшы жарыян угайлы. Саат канчада топтолобуз, канчада жолугабыз, каерде барабыз, так. Биз кичине бир тартипсизирээкпиз да. Биздин элчи капа болбогула. Бирөөнү, экөөнү бул жерден кармасаң, так, туруп турла деп. Мына экөөнү алсаң, бул экөө жок да. Бул экөөнү алып келсе, бул экөө жок да. Бизде шейхтер айтат эле. Бизге эмес, мисалы, вообще айтат да, баягы даватка чыгарганда жамаат топтойсуң да. 40 күн 4 айга анан кийин экөөнү топтосоң, экөө айнып калат. Бул экөөнү топтоп, даярдап, чай-пай бер, кофе бер, даярдасаң, арка экөө айнып калат. Буну баратса, буну атасы каршы, бунусу да ушундай да тополоң. Буну мисалы таразага баканы тартуу дейт да. Тараза болот го. Таразага таш коесуң дагы. Эки баканы коюп дагы алып келенсең, бул экөө секирип кетет да. Кайра коюп, токтоп турсаң, буну дагы экөө секирип кетет. Аны алып келип буну койсоң, бунусу секирип кетет да. Бизде да мындай көрүнүштөр кичине ушундай да. Бул экөөнү азыр эле айтканбыз, тура турлагы. Ооба деп. Бул экөөнү карасаң эле бул экөө жок да. Деп андырат. Бул жерде Малайзия, Индонезиялардан үлгү алыш керек да. 200 кишини дейт. Мул жактаса бардык ушакты карайт да. Ой, азамат көрүп алып таң каласың. Отуруп турла, отуруп турат. Бул тияк бар, бул жак келет. Мына. Буларда ушундай, машаалла. Эмне үчүн? Алар 6 ай сабак кылышат экен. Алар жагында дагы жакшы мүнөздөрү бар экен. Ошентип, машаалла, алардын сапарлары үлгүлүү, сапарлары тынч, тартиптүү. Эч ким кыйналбайт. Умра башчысы дагы, ажы башчысы дагы, эл дагы бири-бирине жакшы неме болот да. Себеп сиз азыр жок болуп калсаңыз, баарыбыз кыжалатпыз. Баарыбыз кыжалатпыз. Бул айтпай эле бирөөгө жолугуп кетти, тияк бияка эчтеке болбойт. Ар кимиси эчтеке болбойт дей берсе, бияктан кандай болот? Ошон үчүн иншалла тартип. Сапарда эң маанилүү тартип. Кеңешип туруп бир маселе чечилдиби? Всё. Вот ошого иншалла карап туруп, кокус бир нерсе болсо сурап, айтып, кабарлап, мен мындай болуп калдым, же барам, же барбайм, же болсо тигиндей мындай. Жөндөн жөн эмес. Кудай кааласа иншалла сапар аябай берекелүү болот. Аз эле күн экен сиздердики. Ушу аз күндүн баардыгын Аллага ардаңыздар. Анал жердегилерге машаалла, аларды деле бир икрам кылайлы. Карасаңыз, Мединадагы пайгамбарыбыздын мечитин тазалагандар көп. Тик тазалап атышат, кароолчулар бар, башкалар бар, суу бергендер бар. Биз бири-бирибизге дайыма ушундай да аракет болойлу да. Биринчи ушу суу ичсин, ушу тамак жесин, ушул уктасын, алдыга отурсун, ушу сапар тартсын. Мен өзүмдү аркага тартайын, буларды алдыга кылайын. Кезек келип калды, так, өтүңүздөр. Аксакалдар өтсүн. Эч шашылмай жок. Калып калбайт, сиз самолет учпайт. Бирок биз баягындай жан талашып, жүктөрдү тигиндей моундай патыр-путур, ибадатты дагы унуттук, кулк мүнөздү дагы унуттук, Алла мени берген убадаларды дагы унуттук. Болду. Аллаху акбар. Жахалат. Урра, ушу мен болоюн, мен жейин, мен ичейин, мен кетейин, мен рахаттанайын, мен биринчи өтөйүн, мен, башкам не болсо ошо болсун. Бу сапардагы көзгө көрүнгөн жаман көрүнүштөр да. Жок. Баарыбыз ниет кылайлы. Мен аркадамын, ушул алдыда болсун. Биринчи ушул чай ичсин, биринчи ушул суу ичсин, биринчи ушул тамак жесин,
Нан азыраак келип калды. Биринчи ушун жесин. Эчтеке болбойт. Эчтеке болбойсуз. Жүктөр өтүп калды. Мынча эле жүк. Эчтеке эмес буларды. Буну Исар деп коет. Курандын термини менен айтканда Исар, аты Иса. Ушундай кылгандын аты эмне деп койгон? Иса. Алла Таала сахабаларды мактаган, кыямат күнгө чейин үммөт Куран окуйт, ушул аятты окуйт да. Ансыз Куран толук болбойт. Ошол жерде сахабаларды биз мактап атабыз. Алар кандай экен? Алла Таала мактап бизге көрсөтүп койду. Ва юсируна ала анфусихим валау кана бихим хасаса. Сахабалар өздөрү ачка болуп туруп, кажеттүү болуп туруп дагы өзгөлөрдү алдыга коет эле. Алардын курсагын биринчи ойлойт эле. Алардын кажетин биринчи ойлойт эле. Алардын тамагын биринчи ойлойт эле. Ошо сахабалар тарбия алган жерге кетип атабыз. Сахабалар тарбия алган жерге кетип атабыз. Куран түшкөн, вахий түшкөн жерге кетип атабыз. Бүгүнкү күнгө чейин Мединада дагы, Меккеде дагы сахабалардын мээнетинин таасирлери бар. Ыйык жердин ыйык таасирлери болот. Ыйык жердин ыйык таасирлери ошол ыйык таасирлеринен таасирленип келейли. Пайгамбарыбыздын мечитинен чыксак, Жаннатул Бакиги деген бар. Пайгамбарыбыздын Фатима кызы радиаллаху анха ошол жерде көмүлгөн. Усман разияллаху ошол жерде көмүлгөн. Канча деген сахаба, канча деген имам, табиин, таба табиин, аулияуллах, мухаддисин, муфассирин, фукаха, эмне дегендер гана ошол жерге барып салам айтайлы. Аларга Куран окуп, Куран багыштайлы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам барып, Куран окуп, колун көтөрүп дуа кылган. Муслим шарифте китабы жанайызда бар. Колун көтөрүп дуа кылат. Салам айтайлы бар. Yanında da qarab da mümkünçülükleri qarab demey alabız. Негизи убакытты текке кетирбей, тартиптүүлүк менен бири-бирибизге пайдалуу болуп барайлы. Бири-бирибизге жардам берип барайлы. Бири-бирибиздин көтөрүшүп, бири-бирибизге жакшы каалап, жакшынакай кылып туруп. Вот ошондон сапарды көрөсүз, кандай берекелүү. Эгерде биздин сапарыбыз амалдуу сапар эле болсочу, болду. Шайтан бизди аралай албайт. Шайтан бири-бирибиздин айыбыбызды көрсөткөнгө убакыт таппайбыз биз. Не до этого болот. Эгерде биз амал менен алек болсок, эгерде амал менен алек болбосок, анда бири-бирибиздин айыбыбызды көрүп, бири-бирибиз жакпайт. Бири-бирибизди сүйлөгөнү жакпайт, бирөөнүн күлгөнү жакпайт, бирөөнүн тамак жегени жакпайт, бирөөнү басканы жакпайт. Мынанын бардыгын шайтан ойлойт, шайтан мээге сиңирет да. Эмне үчүн? Амалда жоксуң. Бошсуң. Бош нерсеге шайтан ушу менен уратат. Ошон үчүн иншалла дайым азыртан ушуга бекем болуң, ушуга даярданын азыртан. Иншалла барган келгенге чейин бардык амал болот. Мен силерге сөзүмдүн акырында айтарым, кыямат күн боюнча Куранда 30дан ашык жерде кыяматтын 30дан ашык аттары айтылат да. Кыяматтыкы. Намаз, орозо, зекет, башка нерселер бир эле жолу айтылат. Бир эле сөз менен. Кыяматтын аттары 30дан ашык. Эмне үчүн дегенде аалымдар айтышат эки себептен. Биринчиси, кыямат боло турганы анык. Шектенбей, бекем ишенсин деп Алла Таала ушунчалык көп атты айткан. Экинчиси, ошол кыямат күнгө жакшылап даярдансын деп ушунчалык көп айткан. Эртеге барып өкүнүп калбасын, ал күнү өкүнгөн пайдасы тийбейт. Өкүнгөн өкүнүштү гана күчөтүшү мүмкүн. Өкүнүү адамга пайда бербей турганча. Ошо жакшылап даярдансын, ушул эркек дагы, аял дагы кыямат күнгө жакшылап даярдансын деп ушунчалык Куранда 30дан ашык ат менен атаган экен да. Ошон үчүн мен дайыма айтып жүрөм, тууганда өлгөндөн кийин тирилем деп жашайлы. Сөзүбүздү, тилибизди контроль кылайлы. Эмнени сүйлөп атам, бул жазылып атат. Кыямат күнү таразага тартылат. Ошондуктан мен бир салмактуу, сооптуу сөздү сүйлөйүн. Жакшы сөздү сүйлөйүн. Тилди контроль кылайын.
Bunun bardığın, егерде тил контролга келсе, дененин бардыгы контролга келет. Ошон үчүн кыямат күнгө алхамдулилля даярдыкта адам баласы жан чыккандачы, периштелер да келет экен, адамдар туугандары да келет экен да. Ыйлап келишет адамдар. Адамдар айтышат экен, мада халлафа, периштелер айтат экен, мада каддама. Экөөнүн сөзү эки бөлөк болот. Адамдар айтат, эмне таштап кетти аркасына. Бул өлдү, кетти. Бирок аркасына эмне таштап кетти десе, периштелер айтат экен, алдына эмне жиберди дейт экен. Адамдар артына эмне таштап кетти, канча байлык таштап кетти. Периштелер дейт, бул өзүнүн алдына эмне жиберди. Биздин азыр кылып аткан амалдарыбыздын баарды алдыга жиберген амалдар. Акыл ба? Ошон үчүн иншалла исраф кылбайлы, дуада бекем болойлу, сүннөттө бекем болойлу. Кайсы жерге барсак дагы, маша Алла, азыртан иншалла дуаларды жаттаңыздар. Азыртан убактыңыздар бар, бир күн болсо, бир саат болсо дагы текке кетирбей, илим менен, сөзсүз. Умранын жакшы, ошондо окуңуз азыр, мына мүмкүнчүлүк бар, интернетте деле Кудайга шүгүр. Мадина боюнча кабар алсаңыз болот, Мекке боюнча кабар алсаңыз, пайгамбарыбыздын өмүр баяны боюнча кабар алсаңыз. Буларго баягы өзүбүздүн тилден, кыргызча, орусча жана башка тилден, бирок мына Кур'ани Карим, мына Кур'ани Каримди туугандар окуңуздар. Бунсуз биз эч качан бактылуу болбойбуз. Бунсуз эч качан ийгиликке жетпейбиз. Кур'ани Каримсиз Алла Таалага жакындай албайбыз. Кур'ани Карим Алла Тааланын акыркы ыйык китеби. Ар бир аятында шифа бар. Ар бир аятында сооп бар, береке бар, хидаят бар, жеңиш бар, ийгилик бар. Ар бир аятында. Башынан аягына чейин ар бир аят мужиза. Мужиз. Ар бир аят адамды ажиз кыла турган. Ар бир сүрөнү токтоп ойлогой. Ошон үчүн afzal a'mal al-lisan qira'atul Qur'an деген алымдар. Тилдин амалдарынын эң абзели Куранды окуу деген. Wa afzal al-a'mal al-qulub tadabbur fi. Эң жүрөктүн амалдарынын эң абзели Куранга ой жүргүзүү деген. Кур'ани Каримде аяттарда эмне дейт? Алла айтат: "Фаттакулла мастата'тум." Күчүңөрдүн жетишинче күнөөлөрдөн сактангыла. Канчалык күчүңүз бар, канчалык күчүңүз жетет. Күнөөдөн сактаныңыз. Күчүңүздүн жетишинче. Тилиңизди күнөөдөн сактаңыз, көзүңүздү күнөөдөн сактаңыз, кулагыңызды, жүрөгүңүздү, оюңузду, колуңузду, путуңузду күнөөдөн сактаңыз, күчүңүздүн жетишинче. Фаттакулла мастата'тум. Алла Таала ушундай бизге жеңил кылып койду. Онан жакта айткан жок. Канчалык сиздин күчүңүз жетет? Ошончолук сактаныңыз. Бенде колунан келгенин кылса, колунан келбегенин Алла кылат. Колунан келишинче сактанып атабы? Колунан келбей турган Алла өзү сактайт бу. Юсуф алейхиссаламга жала жабылып, Зулайка эне ошол жердеги аялдардагы бардыгы эле Зулайканын айтканын аткаргын. Болбосо жаман болосун. Сага жакшылык мухсина болсо деп. Юсуф алейхиссалам акыры айтты да Зулайка эне, эгерде мен айтканым аткарбасам, бул зынданга түшөт деди. Юсуф алейхиссалам айтты, мага зындан сүйкүмдүүрөөк. Булардын айтканын кылганга караганда. Булар мени жамандыкка чакырып атат, арам ишке, айверсиз ишке чакырып атат. Анан көрөк мага зындан жакшыраак. Өзүн. Мынакей ушу жаман иш күнөөгө баргандан көрөк зынданда жатканым жакшыраак дейт. Анткени анын акыбетин билет эле. Периштелер келген экен. Алла субханаху ва таалага айтып, ана бендеңи карачы.
жаман ишке бара турган болуп атат го. Алла таалайт. Эгерде жаман ишке барса ошону жазып койгула. Эгерде жаман ишке барбаса, ага сооп жазылат. Bir адамга жаман ниет, ой келди, аны аткарган жок, буга сооп жазылат. Буга сооп жазылат. Күнөөдөн сактануу боюнча мен силерге бир окуя айтып берейин. Bundan мен 20 жыл мурда окуттум эле ушул окуяны. Бирок кече жакында, кече эле. Ушуну китептен окудум да, кандай болгон экен. Сирияда, Шам мамлекетинде мурда бир жигит болгон экен. Өтө сулуу, чырайлуу, бирок такыбалуу болгон экен да. Иманы бекем болгон экен. Динге бекем болгон экен. Күндөрдүн биринде бир келин ашык болуп калып, ал бай экен, тиги жигит кичине кембагалдарга окшойт. Мо жүктөрдү үйгө алып бар дептир. Жүк ташыйт окшойт ал. Боптур деп аны жүгүн көтөрүп алып, үйүнө алып барыптыр. Жакшы ниет менен алып барган, бирок бул келиндин жаман ниетин каяктан билди? Үйүнө алып барса, үйүнө алып барып койгондон кийин үйүнүн бардык эшиктерин, дарбазаларын жаап, буга тигиндей кылайын, мындай кылайын, акча берейин, ана мына деп уже азгырыкка сала баштады. Кудайдан корком, жок болбойт десе деле болбойт экен. Буну мажбур кылып арам ишке жакындап калды. Бул Кудайдан корккон, Алланы эстеген, ахиретин ойлогон, мен зынага бара албайм, кантип жаман ишке барамын деп. Акыры болбой калганда анан кутула турган жай жок, не кылышын билбей айтып тур, макул, азыр. Анда мага уруксат бериңиз, мен ажатканага кирип чыгайын дептир. Мен бошонуп алайын дегендей. Кирип, ошо өзүнүн нажасын алып сүйкөптүр. Колуна, денесине, бутуна. Сүйкөптүр эшиктен, ажаткана эшигине чыккан экен, ушундай жаман жыт. Баягы аяланы көргөндө кускусу келип, чык эшикке деп анан эшикти дарбазаларды ачып, кууп чыгарып турган. Эшикке чыгып бул ушундай чоң арамдан сактанып калдым деп барып жуунуп алыптыр. Жуунганда денесинен Алла Таала өзүнүн кудурети менен миск жыттандырып чыгарыптыр. Денесинен ушунча миск чыккан, өлгөнгө чейин ошо миск кетпептир. Миск себинген эмес, бирок денесинен миск кеткен эмес. Караңыз Алланын кудурети. Канча жыл жашаса, канча күн жашаса, канча жыл жашаса. Ошо кишиден таркаган бүгүнкү күн урпактардын аты миски деп коет. Ушу күнгө чейин бар экен. Ошол окуя болгон айылдын аты миски экен бүгүн делечи. Ушу күнгө чейин бар экен да. Айылдагы миски болуп калган, ушу окуя болгон. Тигидге да миски болуп калган. Бизде бул окуяны Маулана Назыр Рахман устазыбыз айтып берет эле ушуну. 20 жыл мурда укканымда. Бирок мен ушул окуяны каерде болгонун мен билбейт элем. Шам мамлекетинде экен да. Ушу бүгүнкү күнү ушуну мисалы далили менен ошо миски деген урпактары бар. Канча бала, канча бардыгы неме болсо ошо өзүнчө миски деп коет экен. Жерди да ошол эмени айылды да миски депчи. Эмне айтып атам? Алла айтып атат: "Фаттакулла мастатаатум." Күчүңөрдүн колуңардан жетишинче таквалык кылгыла. "Васмау ва атиу ва анфиqu хайран ли анфусикум. Ва ма юqa шуха нафсихи фа улайка хумул муфлихун." Алланы уккыла, Аллага баш ийгиле. Өзгөчө Алланын жолунда сарптагыла. Кол ачыктык кылып Алланын жолунда сарптагыла. Хайран ли анфусикум, бул сарптаганыңар өзүңөр үчүн жакшыраак бул. Өзүңөрдүн ахиретиңер үчүн жакшыраак, өзүңөрдүн келечегиңер үчүн жакшыраак. Садака баледен кайтарат. Кыямат күнү садакасынын канча садака болсо ошонун көлөкөсүндө көлөкөлөйт. Жаман өлүмдөн сактай турган. Ошон үчүн иншалла бул ибадат, умра ибадаты, хадж ибадаты бул бадани эле ибадат эмес, мали дагы ибадат да. Намаз, орозо бул дененин эле ибадаты. Зекет только малдын ибадаты. Мал мүлк, макулбу? А бирок хадж, умра бул эки ибадат бирге. Бул мали дагы ибадат, бадани дагы ибадат. Дененин дагы ибадаты, машакат көтөрүп барып келебиз, сапар тартып, ошол эле кезде малдын дагы ибадаты. Ошо биз муну унутпайлы. Ва ма юqa шуха нафсихи фа улайка хумул муфлихун. Ким
өзүнүн нәпсисинин сараңдыгынан кутулган болсо, мына ушул адамдар гана ийгиликке жетүүчүлөр ушулар. Ушулар гана кутулуучулар, ушулар бактылуулукка жетүүчүлөр. Кимдер? Ким өзүнүн нәпсисинин сараңдыгынан кутулса. Өзүнүн нәпсисинин сараңдыгынан кутулса, исламдын маданияты өзүнө сараң бол, башкаларга берешин бол. Биз азыр кандайда жашап атабыз? Өзүбүзгө берешин, башкаларга сараң. Ушуну өзгөртүш керек. Ошондо анан Алла Таала айтып атат: "Ва маюка шухха нафсихи", шухха деп коет, бул сараңдыктын кончындыгы да. Бахил деп сараңды айтат, ал только малдан сараң. Шух деп айтат, ал кандай сараң десе, малдан да сараң, ойдон дагы сараң, пикирден да сараң, бардык нерседен сараң да болчу. Бир нерсенин жакшылыгын айткысы келбейт. Кеңешин айткысы келбейт, оюн айткысы келбейт, тажрыйбасын бөлүшкүсү келбейт. Сараң да, учурашкысы келбейт даже. Эң жаман сараң саламда сараңдык дейт. Риваяттарда келет. Ассалам, ошода саламда бергиси келбейт. Бул саламда сараңдык. Эң жаман сараңдык. Кандай болбойлу? Алла субханаху ва таала bizlerge özgöçө мына бараткандарыңызга мүмкүнчүлүк берди. Кудайым иншалла кабыл кылсын. Алла Таала кичпейилдик жагат таксырлар. Керсейүү жакпайт. Дайыма жүрөктүн шүгүрү менен барайлы. Тилибиз дагы шүгүр кылсын, жүрөгүбүз дагы шүгүр кылсын. Тилдин шүгүрү алхамдулилла, жүрөктүн шүгүрү ушул амал, то есть ушул неmatка мен мустахик, лайыктуу эмес элем, Алла мени лайыктуу кылды деп признавать эткен, бул жүрөктүн шүгүрү. Мен буга лайыктуу эмесмин бул сапарга. Алла, сен мана мага өзүң райымың менен, айкөлдүүлүгүң менен, өзүң Алла мени лайыктуу кылып ушул сапарга кошуп койдуң. Алла, мен лайыктуу эмес элем. Ыйык сапарга кошуп койдуң мени. Алла, ушу зиярат сапарына кошуп койдуң, умра сапарына кошуп койдуң. Алла, сага шүгүр деп. Жүрөктө ушуну ынандырайлы, жүрөккө ушуну алып келейин. Мен лайыктуу эмесмин, Алла мага мен ушуга баратам. Макул иншалла, аракет кылабыз иншалла. Алла Таала иншалла кабыл кылсын, жеңил кылсын. Алла Таала сафарыңыздарды бехатар кылсын. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан, катар-катар умра кылгандар бул жакырчылыкты ушундай кырат. Устара чачты кыргандай кырат. Бул от кандай темирдин кирин кетирет го. Мына кудум ушундай катар-катар умра кылган ушундай кетирет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, умра кылган, көп катар-катар умра кылган буга үйүнө жакырчылык кирбейт деген. Бул жакыр болбойт деген. Ушундай иншалла бул берекелүү ибадат, берекелүү сапар туганда, бирок ушул сапарыбызды дагы бир күнөөгө себеп кылбай, оңолууга себеп кылайлы. Ахиретте курганга себеп кылайлы. Иншалла бардыгына келгенче сапарыбыз ибадатта, илимде, зикирде, даватта болсун, дуада болойлу. Бардык үмметтер бар дуа. Көзүбүздү сактап барайлы, сактап келейли. Тилибизди сактап барайлы, сактап келейли. Баарыбызда иншалла мүмкүнчүлүк болушунча, алхамд себеп дегенде бая сооп да көп го. Ошондой эле ал жерде күнөө дагы жаман чоң. Күнөөнү ниет кылганга дүйнө жүзү боюнча эч нерсе жазылбайт. Бирок харамда ниет кылсаңыз жазылат. Күнөөгө. Уламалар айтат, күнөөгө бул жерде тиякта эгерде күнөө ниет кылсаң анда жазылат анда. Ошон үчүн иншалла кандай сообу ыйык себеп дегенде, мына ал мисалы көчөдө жалган сүйлөгөн менен мечиттин ичинде жалган сүйлөгөн экөөнүн айырмасы бар. Мечиттин ичинде уурлук менен көчөдөгү уурлуктун айырмасы бар. Бул жерде чоң да күнөө. Экөө тең бир эле жалган сүйлөдү, тиякта деле бул деле. Эмне үчүн? Ниспат бар. Ниспат деген бул мечиттин ичи ыйыктыгында сообу көп болчу. Сырт алды жакта намаз окуганыңыз менен мечиттин ичинде намаз окуган сообу айырмасы барбы? Бар. Күнөөсү да ушундай айырмасы бар. Ошон үчүн ушул жердики өзүнчөбү харамга барып атабыз. Ошон үчүн өтө этияттуулук менен барып келгенге туура келет. Бул башка жерге эмес. Соопко калсак го чөмүлүп кетебиз. Кудай сактасын, күнөөсүнө элешип калсак чатак болот анда. Ошон үчүн иншалла ал жердеги адамдарды жаман көрбөгүлө.
Сізден тилемчилик кылса дагы жаман көрбөңүз. Бирөө туура эмес сигарет чегип атса дагы жаман көрбөң. Башка нерсе кылып атса дагы жаман көрбөң. Сиз өзүңүздү өзүңүз ойлоң. Аларга машалла жакшы ойдо болуң, жакшы күмөндө болуң, жакшы ниетте болуң. Колуңуздан келеби? Жардам бериң, садака кылың, дуа бериң, дават кылың, колуңуздан келсе. Болсо жаман көрбөң. Меккенин элин Ахлу Макка деп коет. Ахлу Макканы жаман көрбөң. Пайгамбарыбыз эскерткен жаман көрбөгүлөр дейт. Кандай болгон чакта да жаман көрбөң. Болбойт. А жерде пайгамбарыбыз туулган, болбоду дегенде пайгамбарыбыздын туулган жерин урмат үчүн жаман көрбөң. Алла Таалам пайгамбарыбыздын туулганына Меккени тандаган. Кур'андын түшкөндө Меккени тандаган. Жөнөкөй эмес. Ошол жерде жашагандар дагы кандай болсо дагы биздин тараптан жаман көрүү болбосун. Таксилер менен урушуп кетпегиле. Эмне үчүн кымбат анамы? Болбойбу? Ассаламу алейкум бара берсең, кийинкисин кармай бер. Зачем сен урушуп алдың? Бул жакпай атам, буну албай эле кой, кийинки магазинге өтө бер, ошо нанды ала турган болсо. Эмне үчүн кымбат жакалашып, учурашып, урушуп, керек болбойт ал жерде. Машалла деп кой. Наоборот, ал жерде бере турган, сарптай турган жай таксы. Ошол жерге барып сарптаңыз. Ошол жерге барып туруп карап туруп, бир тууган, негир тууган болсо, эй, салам. Ушу бир көрбөдүм да ушуларга бир кофе алып бергеним бирөөнүчү. Чогуу тамак отургузганын көрбөдүм. Жок. Алар өзүнчө, биз өзүбүз. Жок. Ошону чакырып иншалла чай алып берем. Бир иншалла бир курсагын тойгозобуз ошо кембагал. Албаса эми берип коюңуз, бир 2 риал, 1 риал сурап атат. Ана жерде жаныңызда тамак сатып атат. Ысык тамакты алып туруп берип коюң. Мынаны жеп алыңыз деп. Алла үчүн берип коюң. Алла үчүн берип коюң. Ал бечара жөнүндө турат, күн ысыкта сурап атат. Жана алхамдулилlah жесе чай алып келип берип койгон, чай ичип, кофе. Жесе ошондой жакшына кектер бар мына. Не деп коет эле, кек. Кек дейт, эмне дейт? Жакшы мына жумшак булочкалар болот го? Кек? Бизде кек деп коебуз да. Арабтар кек деп коет. Мен вот ошону бизде эмне деп коет эле? Астагфирулла, атын унутуп калдым. Кекс да? Туурабы? Вот ошондой аларды сатат да жакшы. Эменин ичинде, клюнканын ичинде. Машалла, ошол 10 алып коюң. Тек. Ана мүмкүн болсо 1-4 күн ороза кармаңыздар. Орозада 100 миңге жетет, өй. Бул жагындагы айтып коеюн. Кудайым берди сиздерге. Биз мына жакта 100 миң күн качан кармайбыз Кудай билет го, бирок бир күндү кармап коюп, 100 миңди уруп коюп келесиздер да бул жагы. Анан ошондой жерге ороза кармай койсоңуз кандай болот э? Пайгамбарыбыз бир дагы ай, бир дагы апта орозасы өткөргөн эмес. Сиз эч кимге айтпай эле коюң. Кереги жок э, башка кармайбы, кызыктырбасын сизге. Сиз өзүңүздүн ахиретиңизди ойлоң. Өзүңүз соон, орозо пайгамбарыбыз айткан, алейкум бис-саум. Эй, орозону бекем кармагыла. Фа иннаху ла мислала. Ага тең келе турган ибадат жок дейт. Сияму джуннатун, айта берсек токтобойт бул. Бул калкан деген. Бул дүйнөдө шахават, адамдын напсы кумарынан калкан. Ахиретте дозоктун отунан калкан. Ошон үчүн иншалла карап туруп, биздики машалла васаимина васаимат. Бул өзүнчө сыпат. Ороза туткан эркектер, ороза туткан аялдар. Биринчи, хотя бы 1-4 күн. 1-4 күн иншалла. Чогуу эмне азыр кандай ифтар алды? 6:30 саарлык кылсаңыз болот, Бишкектин убактысын айтып атам. 5:30 ачат экенсиз. Энен мындай салкын мезгилде, мындай түн узун мезгил сизге каяктан табасыз буну? Эчтеме эмес. Кимдин мисалы каза орозолору бар. Каза орозоңузду кармаңыз. Ошо ибадаттардын баардыгын аткарганга аракет кылыңыздар. Зикир менен, калима менен, дават менен, намаз, нафилдер, казалар, зекет. Анча-мынча зекетиңизди алып барып ошол жерге зекет деле берин. Бир жылда чыгарып койгон зекеттер болуп калат, так, кичине садака. Бул жактан түзгөлө алып ал. Ашып калса алып келе бересиз. Кээ бирлер айтайын, да бир сырларды. Кээ бир алымдар анча-мынча акчасын көбүрөөк алып барат. Ошол жака атай. Сарпташ үчүн эмес, берекесин хасыл кылыш үчүн. Кичине сарптайт, кайра алып келет. Этиятап неме кылып туруп. Кудай кааласа иншалла. Өтө берекелүү улуу сапарга кетип атасыздар да, буну айтып бите турган учур эмес.
Кудайым иншалла кабыл кылсын, жеңил кылсын, сапарда бейхатар болсун. Аялдарга иншалла силер пардага ихтимам кылгыла. Аялдар иншалла пардага ихтимам. Пардага албетте иншалла ихрам учурунда өздөрүнүн шарттары бар. Жүзгө жабылбаш керек. Кепкалар бар өзүндө мындай кыла турган. Себептен канча деген намахрамдар бар, бүткүл дүйнөдөн келет. Бул жерде бир эле кыргызстандыктарга күнөө кылсаң, ай жерде бүткүл дүйнөгө күнөө кылып бересиң. Андай болбойт. Куллил муъминин ягуду мин абсарихим ва яхфазу фуружахум. Аллахтын өкүмдөр. Ошон үчүн иншалла буга дагы пардага да айтат. Өзгөчө аялдар дүйнөнү көп сүйлөбөсүн. Атай ушу 15 күн чыдаңыз, сураныч. Гыйбат, тухмат, лаанат болбосун. 15 күн иншалла жакшы ибадат. Куда каласа кийингенди кийдик. Жегенди дагы жедик. Түрдүү ада Кыргызстанда суши, мушидан эмне балакаттардын баары чыкты. Бардыгын жедик. Турабы? Турецкийин жедик, беш бармагын жедик. Азыр лазер, эчтеке калган жок да жебегенчи. Эми ал жерге барып эле ушунда эмнени жейт экенмин деп эле бара берсек болбой калат. Куда каласа иншалла. Ал жерге барып эми атай ушу ибадаттын очогуна кетип атабыз. Булагына кетип атабыз. Ошон үчүн айтат, мындай бир сөз бар. Арман чөлдө суу жок жерде чаңкап өлгөн ага арман эмес дейт. Булактын түбүндө жатып чаңкап өлгөн ошого арман дейт. Бул деген сөздүн мааниси ошондой ыйык жерге барып ибадат кыла албай калган ошого арман да өзүчө. Суунун жанында туруп чаңкап өлгөн деген ошо кантип болсун э? Тиякта бир чөлдө жаткан болсо эми суу жок жерде эми. Ладно, түшүнсө болот эми. Бул жакта эми анча мынча ибадат кыла албай калды эми. Тияк бияк эми саясат Кыргызстанда машалла. Зериктирбейт. Эми ал жерге барып дагы ибадат кыла албай калсак, ал жерге барып дагы эгерде арамдан, күнөөлөрдөн сактана албай калсак, дагы эле барып алып Кыргызстандын немесин ачып алып эле саардан кечке карап отурсаңыз, лайык келбейт. Бул сиздин шаныңызга туура келбейт. Мен катыгыраак жаман сөздөрдөр деле бар менде андай. Аны айткым келбей атат силерге иншалла. Силердин шаныңыздарга туура келбейт ал. Мединага барып, Меккеге барып, Кыргызстанда дагы ачып алып эле. Эчтең кереги жок. 15 күн чыдаңыз. 15 күн чыдаңыз. Аракет кыласыздарбы иншалла? Амин. Субханакаллахумма бихамдик. Ва табарак асмука та'ала жаддук ва ла илаха гайрук. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Жараткан Алла, өзүңдүн үйүңдү зиярат кылуучулардын я Алла зыяраттарын кабыл кылгын. Умрага кетип атышат я Алла, өзүң жеңил кылгын. Жараткан Алла, сапарларын я Алла нурлуу кылгын. Сапарларын я Алла бехатар кылгын. Сапарларын байсалдуу кылгын. Сапарларын берекелүү кылгын. Сапарларын я Алла ибадат менен, хидаят менен, дават менен жолдой турган, коштой турган кылгын. Жараткан Алла бүткүл адамзатка хидаятына келишине себепчи кылгын. Мал мүлктөрүнө барака берген, үй бүлө бала чакаларына барака берген. Жараткан Алла бардыгын аулияй салихиндерден кылгын я Раббул аламин. Аулияй муслихиндерден кылгын я Раббул аламин. Жараткан Алла дуаларыбыздын бардыгын өзүң кабыл кылгын. Өзүң каалагандай я Алла ибадат кылганга, өзүң каалагандай, жактыргандай дават кылганга баарына өзүң товфик берген, өзүң жардам берген, бардыгын ихластуу кылгын, бардыгын чынчыл кылгын, бардыгын я Алла шүгүр кылуучулардан кылгын, бардыгын я Алла бекем намаз окуучулардан кылгын, Куран окуучулардан кылгын, өзүңө я Алла көп зикир кылуучулардан кылгын, бардыгын күнөөлөрдөн сактагын, сапардагы күнөөлөрдөн сактагын, жараткан Алла ал жердеги күнөөлөрдөн сактагын. Бүткүл дүйнөдөгү мусулмандардын баарына хидаятына келүүнү себепчи кылгын. Жараткан Алла кайра баарыбызга зиярат кылганга, ажылык кылганга, умрага барганга өзүң товфик берип жардам берген. Жакшылыктардын эшиктерин ачкын, жамандыктардын эшигин жапкын. Жакшылыктардын эшиктерин ачкыч кылгын, жамандыктардын эшиктерин жапкыч кылгын. Жараткан Алла элибизге, журтубузга, мамлекетибизге тынчтык, амандык, биримдүүлүк, достук, хидаят, урушту я Алла өзүң баарын насип кылгын. Ва саллаллаху аля набийил карим ва аля алихи ва асхабихи ажмаин би рахматика. Алла кабыл кылсын.